Кодолондан BBC саламатсыздарбы. Эл аралыкчыны спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Гүлнара Кысманбетова. 4-кенін тарқында ең көп кишінің өмірін алған терорчы чабулдың құрмандықтары жерге берілді. Биліктер ислам мамлекеті деп аталған топтың шек саноды. Россия Сириядағы ауа чабулын көрсеткен жаңы видеосын шығарды. Мақсат Сирияның президенті Асадтың мызамды билігін тұрықташтыру, деді президент Путин. Бизнестің қалуына келші. Түштік Африкадағы төгушін баққан фермалар қантип жандануда. Түркия. 6-шы күнкү тынчтык жүрүшүнө чабуул жасап, 100 кишинин өмүрүн алган 2 жангечтин бири аныкталганы калды. Премьер-министр Ахмед Давутоглу тергөөчүлөр ДНК анализинин жыйынтыгын күтүп жатканын билдирип, ийликтөө чордонунда ислам мамлекети деп аталган топ турганын айтты. Бүгүн да курман болгондорду жерге беришти. Өкмөттө нарызылыктар күчөдү. Террордук чабуулдан кийинки абал. Жекшембі күні Анкара шаарындағы тынш демонстрация башталып жатқан кезде арт-артынан 2 жардыр орын алған. Бұл чабуул соғушқа жана терроризмге қарсы тұрған активистерге бағытталғаны бышық. Жергілікті тұрғындардың көбі жақындарын іздеу менен алек. Ал эми жарадар болгондордун абалы оор экени кабарланууда. Жакынкы чыгыш чөлкөмүндө күрт азчылыктары көз карандысыз мамлекет куруу аракети үчүн бир нече тирешүүлөр болгон. Түркияда күрттөр калктын 20% түзөт. 83 жылдары Күрт жумушчу партиясы же ПКК түзүлүп, бул уюм автономия үчүн күрөшүп келип, 30 жылдын ичинде 40 000 адам каза тапкан айтылууда. Июль айында ПКК менен Түрк өкмөтүнүн ортосундагы тынчтык келишими бузулуп, эки тарап бири-бирине каршы согуштук аракетин улаткан. ПКК Түркиядагы аскерлик аракеттерин токтотконун билдиргени менен, Түрк өкмөтү бул сөздөргө ишенген жок. Өлкөнүн армиясы коопсуздук чараларын күчөтүп, ПКК-нын турумдарын абадан бутага алууну улантууда. Жакынкы чыгыштагы саясий абал курч бойдон. Жергиликтүү тургундар болсо, качан тынчтык орнойт деп суроо жолдошууда. Россия соңку 24 саатта анын ава соккулары Сириядагы 53 бутага тийгенин билдирди. Орустардын жардамы менен Сириянын өкмөттүк күчтөрү өлкөнүн айрым жерлеринде чабуулга өттү. Европанын тышкы иштер министрлери Сириядагы ашынбаган көтөрүлүшчү топторго каршы соккуларды тез арада токтотууга чакырды. Бирок президент Путин бул чабуулдар Асадтын мыйзамдуу бийлигин турукташтырганга жардам берет деп жооп кайтарды. Президент Путиндин айтымында ава соккулар өздөрүн ислам мамлекети деп атаган топко жана башка экстремисттик уюмдарга каршы багытталып, ошондой эле өлкөдөгү жалгыз легитимдүү бийлик президент Башар Асадды колдоону көздөйт. Орусиянын жетекчиси өлкөнүн тышкы саясаты бир гана туруктуулукту көздөрүн баса белгиледи. Дело не во внешней политике. Орусиянын тышкы саясаты тынчтыкты гана көздөйт. Эгерде дүйнөлүк картаны колго алсак, Орусияга чет өлкөлүк жаратылыш ресурстардын кереги жок экенин көрсө болот. Бизде баары бар, баары жетиштүү. Орусия кайрадан империя курууну же Советтик Союзду калыбына келтирүүнү каалабайт. Бирок Орусия өз кызыкчылыгын жана көз карандысыздыгын коргоп келген жана келечекте да коргойт. Жекшемби күнү Орусиянын жетекчиси Сауд Арабиянын коргоо министри менен жолукту. Риад Сириянын президенти Башар Асадка каршы туруп, аны бийликтен түшүрүүнү көздөйт. Буга чейин Сауд Арабиясы Орусиянын ава соккуларын сындап келген. Ага карабастан президент Путин чөлкөмдөгү мамлекеттер Орусиянын кадамдарын колдойт деп билдирүүдө. Но в своё время, мен Дагестандагы чабуулдардан кийин эл аралык террористтик топторго каршы катаал чараларды көрүп баштаганда, көптөр террористтер жооп кайтарат деп жүйө келтиришип, мен ишке ашырган кадамдарды токтот деп айтышкан. Бирок мен бул топтордон корксок, алар күч алат деп ишенгем. Албетте, коркунучтар бар. Ага карабастан чечкиндүү кадамдарга барышыбыз керек. Себеби Сирияда мурун эле экстремисттерден коркунуч бар болчу. Она и так существовала. Жетекчи өлкөдөгү коопсуздук абал тууралуу сөз кылып, өздөрүн ислам мамлекети деп атаган экстремисттик топко кошулуп кеткен Орусиянын жарандарын өлкөгө жихад менен кайтып келерден мурун Сириядан жок кылуу зарылдыгын белгиледи. Сиз көрүп жаткан BBC эми алдыңкы саптагы башка жаңылыктарга өтөлү.
Кытайдын мамлекеттик телекөрсөтүүсү эң ири газ жана мунай өндүргөн Петро Чайна улуттук ишканасынын мурунку төрагасы коррупция үчүн 16 жыл абакка кесилгенин маалымдады. Жиаң Жемин 2 жыл мурун камакка алынган. Ал коррупцияга байланыштуу айыпталган эң кубаттуу фигура Кытайдын улуттук коопсуздук кызматынын мурунку башчысынын жакын шериги болгон, дешүүдө серепчилер. Ирандын соту чалгынчылык менен айыпталган Вашингтон Пост гезитинин кабарчысы Джейсон Резаянга өкүм чыгарды. Эмне өкүм чыкканы белгисиз. Бирок расмий өкүлдүн апелляция жазоого болорун айтканына караганда, Резаян күнөөлүү деп табылса керек. Гезит бир жылдан ашуун камакта жаткан 39 жаштагы кабарчысына коюлган айыпты акылга сыйбайт деп четке какты. Британия менен Швециянын окумуштуулары биринчи жолу сөөктүн оңой сынышын шарттаган сейрек айыккы силдетти алдын алууга жатындагы түйүлүккө стволдук клеткаларды сайып көрүшөт. Изилдөөчүлөр органикалык тканга айлана алчу генетикасы жакшыртылган клеткалар сөөктү морт кылган илдеттин симптомдорун азайтат деп ишенүүдө. 4 жыл мурун куш тумоосу чыгып, Европа биримдиги төө кушунун этин импорттоого тыюу салганда, Түштүк Африкада төө кушун баккан фермалар жоюлган. 48 000 куш жок кылынып, миңдеген жумушчу ишсиз калган эле. Бир канча ферма бизнестен чыккан. Фермалар акырында вирденип келаткан чакта, куш тумоо коркунучу кайрадан тоорой баштады. Түштүк Африкадагы төө куш фермасына туристтер кызыгып келишет. Төө куштар учалбаганы менен 3 метрге чейин өсүп жана канаттары 2 метр узун болот. Фермаларда туристтерге төө куштар тууралуу айрым маалыматтар айтылат. Кардарлар негизинен төө куштун этине кызыгышат, бирок куштун терисинен бут кийим, ал эми канатынан чаң тазалоочу жана башка тиричиликке керектүү продуктурлар жасалат. Түштүк Африка жылында 4000 тонна төө куштун этин өндүрүп жана экспорттоп келет. Моссел Бей фермасы төө куштун этин Европага экспорттойт. Бирок куштун сасык тумоо вирусунан улам миңдеген куштарын аргасыз союп, бир топ кыйынчылыкка дуушар болгонун билдирди. Вирустун айынан фрелардын 40% жабылып, төө куштарды өстүргөндөрдүн көбү жаңы бизнес усулдарды пайдаланууга мажбур болушкан. Ошондой эле жеке ишкерлер өкмөт менен биригип коопсуздук чараларын күчөтүшкөн. Учурда бизнес адаттагыдай эле жүрүп жатат. Эми жаңы система ишке кирип, келечекте вирустун жайылышын тез арада токтотууга мүмкүнчүлүк түзүлгөнү айтылууда. Ишкерлер дагы жаңы системага канааттанып турганда, туристтер көңүлүн ачып кетишүүдө. Эми спортко келдик, футболдон баштайбыз. Евро 2016 жолдома алыш үчүн матчтар жүрүп жаткан чак. Бүгүн Англия менен Литва беттешет. Филип Ягелка биринчи жолу Англиянын капитаны катары чыгат. Россия Монтенегро менен Испания Украина менен таймашат. Евронун чейрек финалына жетүүгө алгач ирет 6 топко бөлүнгөн 24 тайпа катышат. Теннис боюнча Кытайдын ачык чемпионатында финал абдан кызыктуу болду. Биринчи ракетка Новак Джокович 6-2, 6-2 эсебинде Рафаэль Надальды утуп, турнирдин 6 титулун алды. 2015 жылы 6 жолу финалга чыккан Надаль Бежиндеги алгачкы сетте Джокович менен 3-2 болгондо эсепти теңей албады. Аны сас келгенсип испаниялык теннисчи оюндун башында оң бутун кокустатып алды. Гольф. Мэттью Фицпатрик Европа турниринде алгачкы титулуна жетти. Ал Британиянын Мастерс мелдешинде 2 жүрүш менен утту. 21 жаштагы оюнчу финалга бир күн калганда алдыда келаткан. Мелдештин ортосунда Сорен Килсен жана Фабрицио Занотти ашып кетти. Бирок Фицпатрик 7 лункада 4 чабышын үнөндөп 68 упай менен жеңди. Мурун сакталган 9 жүрүшүн кошкондо ал жалпысынан 15 чабышын үнөмдөгөн. Жаңылыктардын соңунда Нью-Мексикага сапар алалы. Ал жерде ысык аба менен үйлөтүлгөн шарлар менен асманга көтөрүлүү боюнча эл аралык фестивалга жүздөгөн адамдар катышууда. Массалык көтөрүлүүгө сөлөкөттү жана көлөмү ар кандай шарлар колдонулду. Дүйнөнүн ар кыл бурчунан алып келген шарларды учуруу фестивалын көрүүгө миңдеген адам чогулду. Чоң кишилер дагы шар менен ойногонду жакшы көрөт. Интернетибизге башпаңыз. Дарегибиз bbc.kyrgyz.com. Жаңылыктарды алып барган Гүлнара Касманбетова, саламатта калыңыздар.